Өзөгү орто кылымдарга барып такалганы менен, өз алдынча ишкана катары жаңыдан телчигип бараткан Өзгөн мамлекеттик тарыхый маданий музей коругуна кадр издөө аракети менен болгон иш сапарыбыз бүгүн Ош мамлекеттик педагогикалык университетинде уланды. Атайын өзү келип атат, дагы алдыда жакшы иштер, жакшы проекттер менен сунуш түшүп атат. Ошон үчүн сиздер дагы угуп, көрүп, макул болгон жерлери болсо айтсаңыздар, ошого карап маселени чечиле турган болду. Бул тарыхчы студенттер, бүтүрүүчү курс. Төртүнчү курстар дедиңиз. Төртүнчү бүтүрүүчүлөр. Ошондуктан агайга сөз берейин да. Рахмат. Урматтуу балдарым, кыздарым, бүгүнкү студент — эртеңки кесиптеш. Ошон үчүн агайлар дагы баардыгы силер менен баягы улуу менен улуудай, тең куудай сүйлөшкөнүм мына ошол. Менин бүгүнкү силерге келип жолугушууга максатым, мен биринчи ректоруңарга ыраазычылык билдирем. Ал ушу биздин айткан сунушту четке какпай, бизге керектүү нерсе экен деп, жолугушуу площадкасын аянтын түзүп берип атат. Келечек ээлери болгон жаштарыбызды ишке тартуу, аларга жумуш орундарын сунуш кылуу, ошондой эле биз бүгүн баштап жаткан иштерди келечекте татыктуу улап кетүүчү кадрларды издөө аракетинде болгон бул жердеги баарлашуубуз бир топко уланды. Жаштарыбыз өздөрүн кызыктырган суроолорун беришти. Биз Өзгөн мамлекеттик тарыхый маданий музей коругунун келечеги, жасала турган иштери, алдыдагы максаттары жөнүндө кенен маалымат берүүгө аракет жасадык. Албетте, тандоо жаштардын өздөрүнүн колунда. Келечекте өз тарыхын сыйлаган, өз мамлекетинин дөөлөт сөөлөтү үчүн кам көрөм деген эр азаматтарыбыз, кыздарыбыз болсо, биз чогуу иштешкенге даяр экенибизди билдирдик. Жаштар менен баарлашуудан кийин Ош мамлекеттик педагогикалык университетинин тарых факультетинин окутуучулар жамааты менен бир топко кызуу талкууларды жасап, өткөн кеткен тарыхый мирчимдер жөнүндө да баарлаштык. Бүгүнкү жолугушуудан майнап чыгат деген ак тилек, аруу үмүт менен биз кайра кайттык.